Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары, биздин подписчиктер, саламатсыздарбы? Биз сиздерге сатыла турган Volkswagen Crafter унаасын көрсөтөбүз. Бул экранда сиздер көрүп турган унаа сатылат. Грузопассажирский, 2010 жылы чыгарылган, мотордун объему 2.5. Бул грузопассажирский машинанын, унаанын абалы жакшы, мотору, ходовою, коробкасы баары жайында. Сатылат. Баасын угуп коюңуздар. Бул унаанын баасы 8500 доллар. Учурда Баткенде, дареги Баткенде. Экрандагы телефон номерларга чалып келе бересиздер: 0778 92 92 02 деген номурга чалыңыздар. Унаа өтө шашылыш сатылып жатат, өтө шашылыш. Тез чалып алыңыздар, алып иштетиңиздер. Унаанын абалы кандай экендигин бир катар сыртынан эле айланып көрдүңүздөр да. Дөңгөлөктөрү да жакшы. Мен сиздерге ички салонду да көрсөтүп коеюн. Мынакей, бул болсо ички салону. Сиденьялары жакшы, панелдери да жакшы, бүт электр части иштейт, кнопкаларынын баары иштейт. Коробка механика. Лобовойунда жарыгы жок, таза. Көрдүңүздөрбү? Унаа жакса, сүйлөшүңүздөр. Учурда Баткенде турат. Пулу 8500 доллар. Номуруна чалыңыздар.